Джалалабад шаарында ветеринардык врачтар жетишсиз. Акыркы учурда бул кызматка окуган студенттер кескин азайган. Бирок бүгүнкү күндө мал жандыктарды идентификациядан өткөрүү системасы киргенден соң, бул тармакка болгон суроо талап кайрадан күчөгөн. Ушул тапта жаш адистердин жоктугу бир аз көйгөй жаратууда. Анткени учурда иштеп жаткан кесип ээлеринин эң жашы дегенде эле 40 жаштагылар түзүп калган. Мисалы үчүн мен бүткөнүм 12 жыл болду. Бул жерде эң жаш кадр мен болуп эсептелем. 12 жылдан бери иштеп келатам. Мында бизден кийин кадрлар келе элек жаш кызматкерлер. Оорулардын алдын алгандын максаты бул адамдардын дагы коркунучтуу жугуш ооруларын алуу болуп эсептелет да. Ошол себептен муну жакшы түшүнбөй жаш кадрлар келбей атышат азыр. Ар бир үйгө барып иш кылышты каалабайт да, мисалы үчүн азыркы жаштар. Мындан 3-4 жыл мурун ветеринар адистигине тапшырган студенттердин саны кескин азайган. Бирок былтыркы окуу жылындагы көрсөткүч дагы жакшырып бара жатканын байкаткан. Бир учурларда ветеринар адистерине жарытарлуу жумуш орун табылбай калгандыктан кызыгуулар солгундап кеткен болучу. Мындан 3-4 жыл мурда ветеринардык адистиктерге кесипке балдардын келүүсү азайып кеткен болчу. Азыр бизден 2-3 жылдан бери жылыш пайда болду. Группада 20'dan köp 30'dan балдар болуп азыр окуп атышат. Негизинен бул ушул акыркы мезгилдеги бизде болуп аткан ушул иш аракеттердин натыйжасында айыл өкмөттөрүндө ушул ветеринардык адистиктердин керектүү экенин сезишип, көпчүлүк биздин абитуриенттерин ушул багытта тандап атышат. Ал эми облус боюнча ар кандай предметтеги 176 мугалим керек болууда. Жалал-Абад шаарында болсо орус тилдүү мектептерге мугалимдер жетишсиз. Кыргызстандагы адистер аз болгондуктан эми Орусиядан окутуучуларды алып келүү жагын пландап башташкан. Абитуриенттер орус тили мугалимдигин тандашса, иш табуу жагынан кыйналмак эмес деген сунуштар айтылууда. Бизде Кыргызстанда ушундай орус тилдүү мектептерге мугалимдерди даярдаган аз экен да, бул жердечи. Эми Бишкек шаарында болушу мүмкүн, бирок Бишкек шаарынан көбүнчө бул жака келбейт экен. Ошол жакта өздөрүндө дагы ал жерде дагы ушундай проблемалар ошол жакта жайгашпай калат экен. Ошого байланыштуу биз ушу Россиядан чет башка мамлекеттен алып келгенге биз ушундай болуп атабыз, мажбур болуп атабыз да. Анан эми бул жерде Жалал-Абад мына мамлекеттик университет менен көп жылдан бери биз айтабыз, алар биз набор кылсак ушу группа толбой калып атат дейт. Эгер бизди окутат элек дейт, окута турган мугалимдерибиз да бар дейт. Ну, группа толбой калат дейт. Ошон үчүн биз ача албайбыз деп атат. Орус тили адистигин даярдоого мамлекет дагы кызыктар. Бул багытта бекер окутуп берүү үчүн бюджеттик орундар бар. Бирок жыл сайын тайпалар толук толбой калат. Бул бизге келген контингент, абитуриенттердин контингенти негизинен кыргыз тилдүү болгонуна байланыштуу, орус тилдүү контингент азыраак болгонуна байланыштуу, биз орус группа түзө албай, негизинен кыргыз группаларды гана окутуп атабыз да, ушунун негизинде ушундай нерселер пайда болуп атат. Бирок быйыл биз аракет кылалы деп атабыз. Мынау биздин коллежде орто кесиптик билим берүү программасында орус тилдүү группасын ачсак деген ойдо турабыз. Жалал-Абад облусу боюнча бул жылы 11-чи класста 10 000 жакын окуучу мектепти аяктады. Бирок сурамжылоолордо медицина, юридика жана экономика багытын тандагандар басымдуу. Бул жагдай жумуш орундуктарын таңкыстыгына алып келүүдө. Мисалга юридика адистигин аяктап, бул багытта бир күн иштебей жүргөндөрдүн саны өтө эле көп. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.